Assalamu alaikum. Maşına keşik kanalın görüşçüleri, cana cazılıkçıları. Kutman gününüz örmeyen. Oş şağrında Japalaguna vazarında avız. Uşul Vaz 2107 satılığı da. Manda şiroki. Zadni bitler deken. Üzgüler. Tak, bulcak biraz ulay jak da jaygaş kalgan üçün onda алып туруп көрсөтүп коёр эле. Дөңгөлөктөрү 4-тө тең. Жайкы. Да болду. Салонун көрсөтөйүн. Так, арканкы жабыгы окшойт, а? Мына арканкы орундуктары. Динамикалар көп коюп коюп музыканы. Мындай коюп коюп туруп, пионерлер турат. Мынакы багажный отсек жагы. Запаска ордунда эмне турат экен? Диска турат экен, бирок покрышка жок. Так, мынакы инжектор. Мына эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. 2010-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Так, ээсинин байланыш номери 708 19 93 39. WhatsApp бар, а? Ушунда. WhatsApp бар. WhatsApp жок, бир гана телефон менен байланышуу аркылуу экен, сүйлөшүү аркылуу. Эми баасын айталы, канча? Баасы 140. Жакыны 140. Бир аз, бирок кеми да болуп калат, а? Документтери кандай? Өзүнүн атында. Өзүнүн атында экен, айдап жүргөн жигиттин өзүнүн атында. Толук маалыматты ошол жогоруда көрсөтүлгөн айтылган номерлерге чалып, унаа жөнүндө дагы сурап билип алсаңыздар болот. Биздин канал аркылуу да ушул унаа базарында туруп сатыңыздар. Бул сатармандар үчүн эффективдүү, пайдалуу, керектүү болот. Машина кези каналынын номери жана WhatsApp номери 701 118 118. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.